Эгиз козудай болгон аппапака эки Портерди сатууга койдук. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга, сиздер менен Автосанчы Корея, Бишкек шаары. Видеону аягына чейин көрүп бериңиздерди суранабыз жана баасын дагы аягында айтабыз. Азыр силерге обзор кылып көрсөтүп беребиз. Бул 2018 жана 2019, экөө тең алты ступка, механика, без мочевина, ошондой эле эч кандай ДТП болгон эмес. Родной окраста, детальдары бүт баары родной жана пробегтери дагы родной. Силерге көрсөтө кетели анда. Бул 2018. Сразу эле салонунан баштасак, стикер родной, 2018, электропакет, кожанын абалдары аябай жакшы, жыртылган эмес, кордук көргөн эмес. Мындай болгон кнопкасы бар спинкасына. Ички комплектациясы боюнча штатный магнитофон, капталкы эки күзгүнү жылыткычтары менен, сиденьясы жана рулду дагы жылытат. Ошондой эле климат контролдор полный иштейт, кондиционер, печка, антизанос, баардыгы жакшы. Пробеги бүгүнкү күнү 113 500 километр. Түрүлгөн эмес, достор. Машинанын абалы жакшы. Бул жакта ушундай болгон регистратор бар. Регистратор артында тартат, астында тартат, эки регистратор менен. Мындай ящиктери бар, экөө капталкы ящиктери менен. Протекторлору состояниясы жакшы, 80%тен өйдө десек болот. Эч кандай чириктери жок. Артына парктрониктери каралган, ошондой эле запаскалары дагы бар. Андан эмесе кийинки 2019 Портерибизге да бир аз маалымат берип кетели. Бул дагы растаможка болуп, оформление болгон, свежий келген. Ичин көрсөтө кетсек, родной стикерде, 2019. Комплектацияда бул да ушундай болгон штатный магнитофондон сырткары ушундай дополнительный дагы экран бар, задний вид камерасы дагы иштейт, регистраторлор бар, механика, алты ступка. Технический абал экөө тең аябай жакшы. Подогрев сиденья, подогрев күзгүлөр. Ошондой эле бунун пробегин да көрсөтө кетсек, 84 600. Бул родной пробег, достор, эч кандай сомнение болбоңуздар, абалы аябай жакшы. Кожалар да аябай жакшы экен, тытылган, жыртылган жерлери жок, машина таза. Достор, баалары боюнча айта кетсек, экөөнүн баасын бир эле коюп койдук, 13 500 доллардан. Бул аябай жакшы баа. Кимге кызык болсо, биз менен байланышыңыздар. Бишкек шаарында болобуз, 0508 977 870.